кыргызстандын биринчи айымы айгүл жапарова бишкек шаардык балдар жана үй бүлөнү реабилитациялоо адистештирилген борборунан кабар алды айгүл жапарова бөбөктөрдү тарбиялоо шарттары менен таанышып балдар үйүнүн кызматкерлери менен баарлашты ал балдарга кам көрүп аларга энелик мээримин төккөн мында иштеп жаткан ар бир тарбиячынын эмгеги зор экендигин баса белгиледи ошондой эле балдар үйүнө айгүл жапарова өзү жетектеген эне балага тирек фондунун атынан керектүү буюмдар топтому камтылган гуманитарлық жардам тапшырды